Биздин каналга катталып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Украинада теги кыргызстандык 3-чү жоокер курман болду. Кыргызстанда туулган Россиянын жараны Исламжан Камилов Украинадагы атайын операция учурунда курман болду. Бул тууралуу маалыматты Россия Федерациясынын Кыргыз Республикасындагы элчилиги тастыктады. Ал Россиянын куралдуу күчтөрүндө келишимдик негизинде кызмат өтөгөнү айтылды. Элчилик маркумдун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтты. Жалпыга малымдоо каражаттарындагы маалыматка караганда, учурда анын сөөгү Кыргыз Республикасына жеткирүү пландалууда. Белгилей кетсек, Украинадагы атайын операция учурунда буга чейин теги кыргызстандык Эгемберди Дорбоев менен Рустам Зарифулла каза таап, сөктөрү мекенине жерге берилген болчу. Булак Назар Ньюс. Ансар Групп коммерциялык эмес керектөө кооперативинен 12 айдын султаны болгон Ыйык Рамазан айынын урматына 30 күндүк сонун акция. Ыйык Рамазан айынын 2-10 күндүгүнө бир жолку кызмат акы турак жайга 2%, бизнес каржылоого 3%, автоунаага 4%. Ансар кооперативи Ыйык Рамазан айы менен бардык кыргызстандыктарды куттуктайт. Бул акция Кыргызстан боюнча бардык бөлүмдөрдө актуалдуу. Убакыт аз эле калды. Акцияга жетишип калыңыз. Жапония Украинага химиялык коргонуу каражаттарын берет. Жапония Украинага химиялык заттарга каршы эффективдүү боло турган атайын кийим жана маска түрүндөгү коргоочу шаймандарды берет. Бул тууралуу РИА Новости Жапониянын Киодо агенттигине шилтеме берип жазып чыкты. Агенттик булактары кошумча жардам дрондор түрүндө да келерин айтышууда. Март айында Жапония Украина курал-жарактарды, каскаларды, жылуу кийимдерди, чатырларды, камераларды, гигиеналык каражаттарды, кургак тамактарды жана өзүн-өзү коргоо күчтөрүн, генераторлорду жөнөткөн. Мурдараак маалымдагандай, шейшембиде 19 апрелде Жапония кабыл алган Орусия каршы санкциялардын жаңы пакети күчүнө кирип, анда Орусиядан 38 түрдөгү товардын импортуна тыюу салуу камтылган. Тизмеге башка нерселер менен катар жыгач, приборлор, спирт, ошондой эле кемелердин, учактардын, автоунаалардын жана мотоциклдердин кыймылдаткыч тетиктери кирет. Эске салсак, Орусия Украинага каршы согушту 24 февралда баштаган. Путин анын максаты 8 жылдан бери Киев режиминин басмырлоосуна, геноциддеги кабылып келгендерди коргоо жана бул үчүн Украинаны делимитация жана денификация жасап жана Донбасстагы жай жашоочулардын казына забын болгондорду аскер сотуна берип жоопкерчиликке тартуу пландалып жатат деп айткан. Орусиянын куралдуу күчтөрү аскерди соккуларды, украиналык аскердик инфраструктураны жана күч түзүмдөрүнө уруп жаткандыгын, жай жарандарга багытталбагандыгын эскертип өтөт. Булак Назар Ньюс KG. Трамп Орусия менен Украинаны сүйлөшүүгө чакырды. АКШнын мурдагы президенти Дональд Трамп Орусия менен Украинаны жаңжалды сүйлөшүү жолу менен чечүүгө чакырды. Бул тууралуу The Hill жазып чыкты. Экс-президенттин айтымында азыр келишим жолун табуу керек. Бул эч качан болбошу керек болгон согуш бирок болду. Чечим эч качан атуу башталганга чейинкидей жакшы болбойт, бирок бир чечим бар деп түшүндүрдү ал. Трамп ошондой эле Киев менен Москва сүйлөшүү үстөлүндө отурбаса, анда өлүм, кыйроо жана кан төгүүдөн башка эч нерсе калбай тургандыгын кошумчалады. Буга чейин Американын экс-президенти Түндүк Атлантикалык альянс жаңжал учурунда толук аракетсиздигин көрсөтүп, Украинадагы кан төгүүнү болтурбоо миссиясын аткара алган жок деп билдирген. Менимче 100 жылдан кийин адамдар артка кылчайып, биз артка чегиндик, НАТО артка чегиндик. Көп жагынан мен альянсты кагаз жолборс деп атайт элем, деди ал. Эске салсак, Орусия Украинага каршы согушту 24 февралда баштаган. Путин анын максаты 8 жылдан бери Киев режиминин басмырлоосуна, геноцидинде кабылып келгендерди коргоо жана бул үчүн Украинаны демилитарция жана денификация жана жасап Донбасстагы жай жашоочулардын канын забын болгондорду аскер сотуна берип жоопкерчиликке тартуу пландалып жатат деп айткан. Орусия анын куралдуу күчтөрү аскери соккулары Украинанын аскердик инфраструктурасы менен күч түзүмдөрүнө уруп жаткандыгын, жай жарандарга багытталбагандыгын билдирет. Булак Назар Ньюс.
Россиянын тышкы иштер министрлигинин башчысы Украинадагы атайын операциянын маанилүү учуру эми боло тургандыгын айтты. Украинадагы Россиянын атайын операциясынын кийинки фазасы башталууда. Бул тууралуу Россия Федерациясынын тышкы иштер министри Сергей Лавров India Today телеканалына курган маегинде билдирди. Анын айтымында Украинанын президенти Владимир Зеленский Минск келишимдерин аткарууга умтулса жана кызматташууга барса маселе эбак эле чечилмек. Лавров Москва Стамбулдагы жолугушуудан кийин Украинадагы аскердик аракеттердин конфигурациясын өзгөрткөндүгүн кошумчалады. Биз алар келишимдин негизин түзө турган нерсени сунуштап, эсептеп, Чернигов жана Киев облустарындагы конфигурацияны өзгөрттүк. Бирок бул баалаган жок. Анын ордуна Бучада чагым уюштурулду, деди Тышкы иштер министрлигинин башчысы. Россия Украинадагы атайын операцияны 24 февралда баштаган. Россиянын коргоо министрлиги куралдуу күчтөр сокку Украинага тараптын аскердик инфраструктуралары жана күч түзүмдөрүнө уруп жаткандыгын, жай жарандарга багытталбагандыгын билдирип өтөт. Булак Спутник пейжи. Израиль Газага сокку урду. 19 апрелде Израиль Газа тилкесиндеги Хамас кыймылынын жана башка топтордун лагерлерине абадан сокку урду. Бул тууралуу Reuters жаңылыктар агенттиги палестиналык булактарга шилтеме кылып кабарлады. Азырынча жабыркагандар тууралуу маалымат жок. Андын алдында Израиль Газандан учурланган ракетаны атып түшүргөнүн билдирген. Акыркы бир нече айдан берки Израиль менен Газа тилкесинин ортосундагы эч кандай аткылашуу каттала элек болчу. Газадан учурулган ракета үчүн эч бир кыймыл жоопкерчиликти мойнуна ала элек. Соңку аба чабуулдары Иерусалимдеги Аль-Акса мечитинин айланасындагы палестиндер менен Израиль полициясынын ортосундагы кагылышуудан кийин болду. Палестинадагы Кызыл жарым ай коому билдиргенде 15 апрелдеги кагылышуудан 150дөй ашуун палестиналык жана Израилдин 3 полиция кызматкерлери жаракат алган. Израиль полициясы жүздөгөн палестиндер таңкы намаздан кийин жөнөттөрүн сыйынуучу жайын көздөй таш ыргытышканын маалымдаган. Палестинанын тышкы иштер министрлиги бул окуяга жана анын кесепетинен Израиль жана түздөн-түз жооптуу экендигин билдирген. Жума күнкү бул кагылышууну улай 17 апрелде Израиль полициясы мечиттин аймагына кирип келип, палестиндердин көп бөлүгүн сыртка сүрүп чыгарган. Полициянын айтымында алар таш менен куралданып тосмолорду орнотуп алышкан. Мусулмандардагы жөөттөр дагы ыйык деп эсептеген Аль-Акса мечитинин аймагындагы кагышуулардан утур болуп келет. Быйылкы чыңалууга мусулмандар орозо айы менен жөөттөрдүн Пасех майрамын бир малга туш келиши дагы себеп болду. Чыгыш Иерусалимде жайгашкан Аль-Акса мечитинин айлана тегереги 1969 жылкы согуштан кийинки Израилдин көзөмөлүнө өткөн. Палестиналыктар бул аймакты болочоктогу мамлекетинин бир бөлүгү катары сунушташат. Булак Назар Ньюс. Украина евро биримдикке кирүү жөнүндөгү расмий кагаздарды толтурду. Украина өкмөтү Европа биримдигине кирүү үчүн керектүү расмий анкетаны толугу менен толтурду. Бул тууралуу Украина президентинин кеңсесинин башчысынын орун басары Игорь Жавка билдирди. Орусия баскынчылыгы башталгандан бери Украинага алгач ирет 8 апрелде келген ЭП өкүлдөрү президент Владимир Зеленскийге өлкөнүн евро биримдикке мүчө болуу өтүнүчүн короого тиешелүү сурамжылоо кагазын тапшырышкан. Зеленский Киев бир аптадан кийин жооп берерин алардын билдирип айткан. Украин тарап документти толтурду. Эми Киев сунуштарды күтүп жатат жана топ евро биримдик тарапка өтөт, деди Жавка. Атка минер Еврокомиссия Украинанын евро биримдикке мүчө болууга канчалык деңгээлде төп келерин аныктап, кеңешинин берүүгө тийиш экендигин маалымдады. Украина Европа кеңешинин июнда өтө турган жыйында Европа биримдигине мүчө болууга талапкер өлкө макамын алууну күтүп жатат. Владимир Зеленский Украинанын Европа биримдигине мүчөлүгүнө кирүү тууралуу арызына 28 февралда кол койгон. Европарламент 1 мартта Украинанын евро биримдигине кирүү тууралуу арызын карап, Еврокомиссиянын институттарына аны талапкер өлкө катары сунуштоо резолюциясына кабыл алган. Ага улай Грузия менен Молдовадагы евро биримдикке кирүү жөнүндөгү арызын тапшырган. Булак Назар Ньюс. Байден Украинага аскер жөнөтөбү?
АКШ президенти Джо Байдендин баштапкыда эле Украинага Американын аскерлерин жөнөтүү ниети жок. Бул тууралуу Ак үйдүн расмий өкүлү Джен Псаки билдиргенин РИА Новости жазып чыкты. Өлкө башчы жана анын администрациясы мурдагыдай эле Россия менен согуш жүргүзүүгө аскер жөнөтүү планы жок. Ал муну америкалыктардын же эл аралык коопсуздуктун кызыкчылыгына туура келет деп эсептебейт деген Псаки. Ал Демократиялык партиянын мүчөсү Крис Кунстун Вашингтон Украинага аскер жөнөтүү маселесин карашы керек деген билдирүүсү боюнча комментарий берди. Ак үйдүн өкүлү Байден сенатор деп достук мамиледе экенин, бирок анын бул пикирине кошулбай тургандыгын айткан. Биз тарыхта болуп көрбөгөндө ири коргонуу жардамын көрсөтүүгө басым жасайбыз, деди Псаки. Россия Украинадагы атайын операцияны 24 февралда баштаган. Владимир Путин анын максаты 8 жылдан бери Киев режиминин басмырлоосуна, геноцидине кабылып келгендерди коргоо экендигин айткан. Россиянын коргоо министрлиги куралдуу күчтөр соккуну Украина тараптын аскердик инфраструктурасы менен күч түзүмдөрүнө уруп жаткандыгын, жай жарандарга багытталбагандыгын билдирип келет. Булак Назар Ньюс. Киевде 16 дипломатиялык өкүлчүлүк ишин жандантты. Дүйшөмбү 18 апрелге карата Киевде башка өлкөлөрдүн 16 дипломатиялык өкүлчүлүгү ишин улантты деп билдирди Украинанын тышкы иштер министрлиги. Күн сайын Киевдеги ишин жанданткан башка өлкөлөрдүн дипломатиялык миссияларынын саны көбөйүп жатат деп айтылат министрликтин билдирүүсүндө. Украин дипломаттары борбордо кайрадан 16 дипломатиялык миссиянын дипломаттары иштеп жаткандыгын белгилешти. Европа биримдиги Франция, Италия, Латвия, Литва, Эстония, Польша, Туркия, Чехия, Словения, Ватикан, Молдова, Грузия, Иран, Казакстан, Тажикстан, Түркмөнстан. Булак Назар Ньюс.